Чыгармачылык түмөн түйшүктүн жүгүн тартып, чыйыр жолун салып, окурмандарга бир катар чыгармаларын сунуштап келген кара сөз чебери Өскөн Даникеев. Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу Өскөн Даникеев чыгармаларын китеп сүйүүчүлөргө 60-жылдардан баштап чыгара баштаган. Бакир, Кыздын сыры, Эне Мериме жана башка повесттери, аңгемелери, эсселери өз окурмандарынын татыктуу баасын ала алган. Мен ошо кичинемде ушул көркөм өнөргө жакыныраак болчумун. Музыкасын жакшы көрчүмүн, Кыргызстанда ырларын, эски ырларын жакшы көрчүмүн. Өзүм да кичине жасап койчумун. Ал аңгеме эмес, эссе эмес деле кою. Жаман алымды повесттен баштаптырмын. Биринчи повестим ошо Бакир деген 61-жыл экен, ошондо чыгып калды. Анан кийин өзүм кызыгым артып, жазгым келип калды. Жазуучу Достоевский, Лесков, Анкилов, Азиз Несин, Вампиловдун жана башка чыгармаларды которгон. Алардын ичинен драмалык чыгармалары облустук, республикалык театрларда коюлган. Өскөн Даникеевдин Кыздын сыры аттуу повести орус, француз жана башка тилдерде которулуп жарык көргөн. Автордун Көкөй кести романы үчүн 1986-жылы Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлык ыйгарылган. 60-70 жылдардын ортосунда биздин кыргыз адабиятыбызга көргүчтөгөн жаштардын бир тобу келди да. Ал топто Омар Султанов, Жолон Мамытов, Рамис Рыскулов, ошондой эле Кочомбердиевдер келген да кыргыз поэзиясына. Ал эми ошо кыргыз поэзиясы менен эле катар прозада биздин бир топ Кеңеш Жусупов, ошол эле Даникеевдер келди. Бүгүн Даникеевдин жөнүндө сөз кыла турган болсок, Даникеевдин биринчи Кыздын сыры деген повести менен аябай даңкы чыгып, чыныгы прозачы катары тааныла баштады. Анткени дегенде, ошого чейинки кыргыздын прозасынын бир канондорун бузуп, баягы Кыздын сыры деп, кыздын өзүнүн эркиндигине, сүйүүсүнө умтулган кыздын образын түзгөн үчүн жаштардын арасында дагы өтө таанымал болуп кетти. Өскөн Даникеевдин чыгармачылыгынын башкы өзгөчөлүгү жазуу өнөрү менен бирге илимди айкалыштырып жүргөндүгүндө. Жазуучу билим берүү тармагында биринчи болуп кыргыз тилинде сызма геометрия окуу китебин жазган. Ошондой эле инженердик графика боюнча орусча, кыргызча терминологиялык сөздүгүн түзгөн. Өскөн Даникеевдин өзгөчөлүгү бул кыргыз адабиятына индустриализация темасын, жумушчу табын киргизген адам да. Буга чейин Шабданбай Абдрахманов да жазып жүргөн. Бирок ал киши как литератор, адабиятчы, филолог катары. А бул киши ошол эмеде кайнаган, ошол магмада кайнаган жумушчу өзү дагы мындай технократ болсо дагы, инженер болсо да, кийин гуманитардык багытка өстү. Ошол повестте мына кыргыз адабиятындагы биринчи кыргыз ошол жумушчу классынын калыптанышы жөнүндө өтө мындай терең повесть болчу. Кыздын сыры анан агайдын Көкөй кести повести, тарыхый повесть. Өскөн Даникеев Сокулук районунун Чоң Жар айылында 1934-жылдын 1-декабрында туулган. Бала кезинен ата-энесинен эрте ажырап, номер 5-мектеп интернатында тарбияланган. Мектепти мыкты бүтүп, 1951-жылы Москвадагы Токен институтуна кабыл алынган. 1956-1962-жылдары өз кесиби боюнча республикабыздын кендеринде Кыргыз СССР эл чарба советинде жетектөө инженер болуп эмгектенген. Ал эми 1962-1975-жылдары Политехникалык институтунда алгач катардагы окутуучу, кийин кафедранын доценти болуп иштеген. Учурда бактылуу карылыкты сүрүп жатат. 85 жылдыгына карата Кара сөздүн зергери аттуу китеп сүрөт көргөзмөсү жана чыгармачылык кечеси Алыкул Осмонов атындагы улуттук китепканада болуп өттү.